Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр? Сиздер менен Санарбек мугалим, Камилова Аиза. Бүгүн биз сиздер менен EducaPlay Санарбек интерактивдүү оюндардын платформасын үйрөнөбүз. Ал үчүн биз издөө талаасына англисче EducaPlay educaplay.com на русском деп жазабыз. Биринчи эле чыккан сайтка киребиз. Бул сайт негизинен англис тилинде болгондуктан англисче чыгат, же сиздер орус тилине которуп алсаңыздар болот. Бул жерден бизде оюндардын түрлөрүн, пландарды жана башка өзүбүз жаңы түзө турган оюндарды дагы көрсөтүп берет. Сиздерге бул жерден сол тарапта оюндардын түрлөрү алфавит, кроссворд, диалог жана башка оюндардын түрлөрүн көрсөтүп берет. Бул жерден өзүбүзгө керектүү оюнду тандап алсак болот. Мисалы, парные пары. Тилди тандаган жерден биз орус тилин тандайбыз, анткени бизде кыргыз тили бул сайт платформанын ичинде жок. Мамлекет деген жерден биз Кыргызстан дегенди тандайбыз. Бул жерден бизге даяр буга чейин түзүлгөн оюндарды көрсөтүп берет. Биз өзүбүз жаңы оюн түзүш үчүн новая игра баскычын басабыз. Карасаңыздар, бул жерде бир нече оюндардын түрлөрүн көрсөтүп берген. Өзүңүзгө керектүү бир оюнду тандап, аны жасалма интеллекттин жардамы менен иштесеңиз боло берет. Ал үчүн биз катталып алышыбыз керек. Сөзсүз түрдө войти через Google деп Google аккаунт аркылуу катталсак, бизге бир аз жеңилирээк болот. Биз катталып алгандан кийин ушундай терезе ачылат. Новая игра дегенди басып, биз жаңы оюндарды түзүп алсак болот. Да или нет? Мен сиздерге ушул оюнду көрсөтүп берейин, ооба же жок. Мисалы, кыргыз тили сабагынан. Кыргыз тилинде 9 сөз түркүмү бар. Туура же жок? Эгерде туура болсо, кыргыз тилинде чынында эле 9 сөз түркүмү болсо, ооба деген вариантты белгилейбиз. Эгерде туура эмес болсо, жок деген вариантыны белгилейбиз. Бизде бул жерде тапшырманы түзүп атканыбызда кеминде 30 секундта гана убакыт алат. Карасаңыздар, ылдыйда түзүп бүттү, бизге бир нече суроолорду түзүп берди. Мисалы, кыргызча айрым сөздөрдө 9 үндүү фонема сакталып турат. Ооба же жок? Ооба. Кыргыз тилинде сөз түркүмдөрү 9 эмес, 15 түрдүү болуп келет. Ооба же жок? Жок, себеби кыргыз тилинде 9 гана сөз түркүмү бар. Туура жообу жок. Ушинтип бизге дароо тесттик тапшырмаларды түзүп берет. А бул жерде өзүбүз дагы кайра добавить карту дегенди басып, өзүбүз тапшырмаларды түзсөк болот. Мисалы, напишите текст деген жерге өзүңүзгө керектүү суроону жазып, ооба же жок деп белгилесеңиздер болот. Бул жерде карандаштын сүрөтүн басып алып оңдойсуздар. Бул жерден опубликовать дегенди басып, аны жарыялап коесуздар. Себеби жарыялабасаңыздар, сиздердин жасаган оюнуңуздар бул сакталбай калышы мүмкүн. Андан кийин мои игры деген жерден сиздерге өзүңүздөр түзгөн оюндар чыгат. Бул жерде поделицаны басып, аны бөлүшө аласыздар. Кайрадан түзүш үчүн новый деген баскычын басабыз. Алфавит деген оюнду көрсөтүп берсем, мисалы, бизге жаныбарлар боюнча тапшырмаларды даярдап бер дейли. Бул жерге биз промпту жаныбарлардын түрлөрү же аталышы деп промпту берсек, жасалма интеллект өзү бизге керектүү тапшырманы түзүп берет. Биз болгону бул жерден анын катасын же өзүбүзгө жакпаган, жаккан жерлерин оңдоп түзүп алсак болот. Албетте, бул жерде жасалма интеллект бизге берилген тапшырманы аткарып бүткөнгө чейин бир аз убакыт күтүп турабыз. Мынакей, бизге бир нече тапшырма жаныбарлардын аттарын чыгарып берди. Керектүүсүн алып, керексизин өчүрүп салсак болот же өзгөртүп алсак болот. Дүлүгөн деген жаныбар барбы? Бизде дүлүгөн деген жаныбар жок. Ошондуктан биз аны өчүрүп салсак боло берет. Ирбис деп туура эмес жазылып калыптыр. Ушуну эмне деп оңдойбуз?
Вирс. Ошентип өзүңүздөр керектүү сөздөрдү оңдоп аласыздар. Ашыкчасын өчүрүп салсаңыздар боло берет. Андан кийин биз сөзсүз түрдө опубликовать дегенди басып коебуз. Ал бизге сөзсүз түрдө сакталышы керек. Сактаганыбыздан кийин начать дегенди бассак, биздин оюнубуз экранга чыгат. Үй тамгасынан кайсы жаныбарлар бар? Үкү. Жок, биз үкү деген сөздү жана киргизбегенибиз үчүн ал жерден чыкпады. А тамгасынан арстан. И тамгасына жазганбыз енот. И тамгасына биз илбир сөзүн жазганбыз. Бул сайтта сизге керектүү өтө кызыктуу оюндар бар. Аны өзүңүз түзүп, окуучуларыңыз менен сабагыңызды өтө кызыктуу өтүүгө мүмкүнчүлүк түзсөңүз болот. Educaplay сайтын үйрөнүп, өз алдыңызча сабактарыңызды жандуу жана кызыктуу өтүңүз. Сиздер менен Санарып мугалим Камилова Аиза болду. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.